Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 12 август, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге канцелярия, мына, канцелярский товарларды бааларын билгени. Жалал Абад шаарында бул мына Пушкина, чоң биз Пушкина көчөбүз, пересечение. Мына бул жакта Садовая көчө, бул жакта мына Горький көчөнүн пересечениясинде Пушкина менен, туугандар, бир сонун чоң канцелярский магазин ачылып калган. Эми биз шаарда билбегендер көп экен бул магазинди. Мен ошол магазинде азыр сиздерге бааларыны, китептер сатат экен бул жерде мектепке, ошо китептерди бааларыны, кандай ассортименти бар, ошону жалаң сиздерге тартып көрсөтүп өтүп кетейин, туугандар. Сиздер видеобузга алдынан лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла. Так, ориентирди билген болсоңор, мына Пушкина көчөсү, ушундай Пушкина көчөсүнүн Садовый, баягы Ленина светофорунун жанында Алиппе деген ушундай чоң магазин экен, туугандар. Келгиле, бисмилля деп ичиге кирип, бааларын билебиз, туугандар. Бүгүн жума, туугандар, жума ыямыңар маарек болсун дагы, жума күнүңөр баардыгыңарга. Бисмилля рахмани. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, ака, кандайсыз, тынчпы? Келиңиз, жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы, тынчпы? Бул атайын келдик, сиз бааларыңызды кандай, мындай ассортимент китептер бар деп уктум сизде. Бар. Ошолорду бизге жалаң подписчиктерибизге көрсөтүп, ака, мындай кандай китептер бар, кандай товарлар бар мына? Китептер мына полный школьный бар, мотивационный китептер, баардык китептер бар. Вот пропистер, тренажер бүтү бар. Могу тренажердун 21 түрү бар. Бул баягы мектептер эле? Биринчи Мектеп. класстан мына кошумча тетрадьтары баардыгы, подготовительный кошумчалар булар. Бул бизи программа, Кыргызстан программасы. Кыргызстан Да, ооба. программа. Жалаң сизде Кыргызстан школьный программа, э? Ооба. Китептери, дептерлери жалаң бар. Баардыгы бар, а. Биринчи класстан баштап 11-класска чейин. 11ге чейин, ооба. 11ге чейин бар. Тууган. Китептерди эскилерин да алабыз, алмаштырып беребиз. Или 20 сом доплата кылса, алмаштырып беребиз китепти китепке. Ана сонун экен, туугандар. Ушундай эски, баягы балаңыз үчүнчү класс бүтүрүп китептерин, ооба, үч китеп келсе, алмаштырып беребиз. Алмаштырып, доплатасы болсо 20 сом болот экен. Ооба. Мына, туугандар, ушундай биз Жалал Абад шаарында мындай сонун магазин бар. Мына, кыргыз тили жана окуу, үчүнчү класс китептерин. Эми мектеп баягы алар, аталар жалаң билет уже. Эми биз биринчи класска алабыз эми бул жылы, ал башка класста окуткандар уже билет китептерди, кандай китеп жалаң бар экен. Мен бул канцелярияңызды тартып көрсөтөйүн биринчи, э, кандай канцелярия бар сизде. Ручка, кыздар деп тур, көрсөт, баштан көрсөт. Ручкалардан баштайлык, э. Вау, мынаны карап койгула. Пластик өчүргүч ака, мына өчүргүчтөр канчадан баалары? Өчүргүч ошолор 15 сом. 15 сом, э, 15 сом. Так, мыналар арзаныраак, кымбатыраак? Ал ошол 20. 20 сом, э. Булар жвачкага окшойт экен. Бижи бар, вот дельфин бар. Мыналар баягы классикалар дең. Ооба. Классический өчүргүчтөр, дельфин. Офистерге эми скромныйлары бар, ушундай да. Ооба, офис. Азыр мына окуш башталып атат, университет. Мындай детский. Бул мына биринчи, экинчи класстарга. Мото, вертолет. Сонун. Матрешка. Ишканага деле бар, мисалы, офисныйлар, скромныйлар. Сиз баягы офистер менен иштейсиз да эми да, Жалал Абад шаарында, туурабы? Мектеп, университет окуучуларга дагы. Бул ручкаларын тартып көрсөтөйүн. Ручканын түрү аябай көп экен. Мындай комплект фломастер экен, э? Канча сом? 80 сом. 80 сом. Мына азыр бирден кызыкып калган нерсени алып, сурап, баасын биле беребиз да. Мынакта бул эмне кейстер бул? Набор карандаш, ручка ошо. А, набор, чоң набор да. Творчественный. Творчественный набор. Ушундай набор. Ичинде Головоломкалар дагы бар экен да сизде айткандай. Мына наборду мен билем, бул баягы фломастер набор, а, чоң. Скетч маркер. Скетч маркер, ооба. Анын мондой чоңдору бар. Бизде барбы мешок? 104, 240 цветке чейин бар. 240 цветке чейин дагы бар экен сизде. Бул вообще сонун маркер. Скетч маркер дейт, бунун скетч буктары да бар ал жакта. Китеби бар сизде. Бунун баарысы бар. Мына, туугандар, бунда отдельно тартып реклама кылып кой. Бул 300. Так, мына головоломкаларды карап кой. Аябай чоң видео болот шикелүү, али эч канча тартып үлгүргөнүм жок. Так, ручкалар аябай көп. Мына канцелярский эме, туугандар. Единый эле. Замазка. Дептерлер баасы кандай болуп атат азыр? Мына арзандан. Калды 8 сомдон да. 8 сом, мына эң арзан, э, мыналар. Россия, Шымкент бар. Россия, Шымкент бар экен. Пенза. Россияныкы, Пензаныкы, э, Казакстандагы бар экен. Берки сарысы. Так, мыналарчы, обложка дептерлер? Ол предметтер бар, мына 250дөн баштап 550 сомго чейин. Булар да российский, Маяк фирма. А, болду, бул комплект экен да. Комплект, ооба. Предмет. Предмет. Аха, канча сом дедиңиз баасын? 250. 250 сом. 300, 350, 400, 500, 12 комплекти бар, 550 сом. 12 комплект 550 сом. Ооба. Ичинде 12 штук болот, 550 сом. Сонун экен, э. Мына рисуноктор да необычный. Эми сапатына карап баасы айтыла берет да. Мына отдельныйлери бар, мынандайлар простой. Булар без комплекттер. 20 сомдон баштап 100 сомго чейин бар. 100 сомго чейин. Кымбатыңыз 100 сом. Эң кымбат 100 сом экен. Туугандар, дневникти баасы канча сом? Күндөлүк. 40 сом. 40 сом? 30 сом. Актар 30 сом. Мыналар 30 сомдон. Обычный дневник. Ооба. Мынандайлар 40 сом, э? Алар 40 сом. Сом. Эми көбүрөөк алса түшүрүп беребиз. Скидка бар, э, дагы? Конечно, постоянный клиентке дагы скидка. Так, бул жакта. Бул баягы уже эмне деп коет мыналарды? Офисный. Офисный экен, э? Блокноттор экен, э, ар түрдүү. Блокноттору да аябай көп. Бейжик, мыналар бар. И азыр мектепке бейжик сурайтпы? Бизде биринчи класста. Сурайт, ооба. Ошону айтып өтүп кетиң, баасы канча сом? Мыналарбы? Ооба. Бейжиктин мына түрлөрү. Мына мектептики, э? Ооба, бейжиктин түрлөрү бар. Ол жиби менен 25 сом ушулар. 25 сомдон, э, булар, э? Бунун дагы түрлөрү бар. 10 чакты түрү бар. Мыналар да бар. Булар да. Бул офисный уже, э? Бейжик, Ага, ооба, офисный түрлүү бейжик. размери. Чоңу, кичинеси. Булар канчадан? 25 сом. 25 сомдон. 25 сом. Так, офиске көп сурай турган А4. Снегурочка 410 сом. 410 сом, э? Пачкасы. 410 сомдон экен. Анын дагы скидка, количествого карап скидкасы бар, э? На скотч. Туугандар. Аябай чоң мындай бантиган бар экен да. Ленталар. Ленталар. Торжествого наркылар бар анан. Стакан, колпачок, ооба. Баягы надпистер бар, э? Надпистер бар, ооба. Далеги жена, мына, спасибо, дочь дегендер бар. Happy birthday. Мындай колпачоктор, свечки, дудки. Издеген табат экен келген адам, а, издеген. Мына хлопушкалар, хлопушканын түрлөрү бар. Мында алмазный мозаика. Мына, туугандар. Пазлдар бар мына. Головоломкалар турат мына жакта. Чоң пазлдар бар экен, э? Пазлдардын түрлөрү бар. Карап коеюн. 500 пазл. Ондо энциклопедиялар бар, могу. Китептер. Так, ушундай китептер канчадан канчага чейин болот? Ушулар мына Бул 400 сомдон. Жаш балдарга аябай керектүү курам. Бүт жана үйрөткөнү баардык. Информация бар, тело человека. Буну окошко деп коет мына. Бул жагынан эле көрүнүп турат. Мындай болсо, уже сөөгү көрүнөт. О, познавательный китеп экен да бул, а? 450 сом дедиңиз, 450 сом. И бунун түрү бар сизде мындай. Да, түрү бар. Космос, мына тело человека. И моундай китептин дагы, ушулардын да түрлөрү бар, мына «Скоро в школу», «Первый класс», вот. Бул дополнительный китептер да или жаш кошумча кошумча китептер, китептер, жаш бала окуган. Булар, мисалы, мына бир рядда ар түрлүүсү бар да, чукуп алсаң, чыга берет. Ошого келип, издеп, шашпай шашпай алыш. Келиш керек, алыш керек. Ошого айттым, видео дагы чоң болот экен, ака, бул 10 мүнөт, 15 мүнөт ичинде жалаң көрсөтүп бере албайсың да. Бул жерде бар баарын. «Скоро чтение» дегендер. Мына будильникке чейин бар экен, э. Светящий, говорящий будильниктер бар, планшеттер бар. Бери цифровой. Ооба, мыналар планшеттер. Бул будильникпи, планшет? Планшет бул, мындай алып жазса болот, кол менен деле жазса Болду. болот. Болду, түшүндүм, ака. Мына ручкасы. Могу жерин басса, өчүп калат. Бул канча сом, планшет? Булар 300 сом ушулар. 300 сом. Жазыш үйрөнгөн оңой Түшүрүп экен. беребиз, ооба. Прямо могу тырмак менен деле жаза берет. Ал сонун экен. Кайра мынтсе, өчүп калат. Копилкалар бар, мына түрлөрү. Песочный 100 000. часы, вот мындайлар. Песочный часы канча сом мына баасы? 120 сом. 120 сом. Эмеси бар, баягы блестящий бар. Көзүң ойноп кетет экен, э, жаш бала, жаш. Мыналар щетка. Моундай магнитный жанагы доскага маркерлер бар. Бул уже прям губкасы менен. А бул доскага жазса болобу? Темир доскага жабышып калат. Мындай кылганда. Азыр көрсөтөбүз. Стирающий маркер да эсепте. Жазып туруп, могу жагы менен, губка менен өчүрүп коесуң. Ух ты. Кайра мынтип доскага алсаң, жабышат. 12 түрү, 12 цвет бул да. 12 цвет болобу пачкада? Канча сом пачкасынын? Пачкасы булар 20 сомдон даанасы. А, даанасы 20 сом дең. 12 түр 20 сом, так. 240. 240 сом болот экен бир пачканын баасы. Ушундай дагы жаңылык сонун. Моундай копилкалар бар. Металлический экен да бул? Ооба. Бул канча сом батат бул? Ошол 150 сом, ошол туруш. 150 сом. Мына жакта айланакасы бар экен. Жазып өчүргөн. 100 сом салдым, 200 сом салдым. Целди коюп. Так, пенал. Пенал. Пенал аябай Сомдон баштап керектүү. 350 сомго чейин, мына өрүдө полкада тизилип турат. А, мыналарбы? Ооба. Азыр бул кымбаттарыңыз, э? Булар? Мыналар бар, мына булар 70 сом. 70 сом. Ошол бул мына чоңдору. 70 сом. Так, мынандай канча сом? Мыналар бар, мына 30 сомдон. Так, мына 30 сом. А, мына арзандары экен Бул да? арзан ушун эле. 30 сом. Бул жакшыраагы 45 сом. Мына 45 сом. Так, мынанын канча сом? Сәл уже Ошол чоңураактар баягы. 130. Бренд 130 сом, а? Так, мына уже пластмасса экен да? Пластмассовый. Канча сом бул пластмасса? 160, точилкалар менен. 160 сом кыздарга. Бул жерде ар кандай. Так, мына жакка өтөйүнбү? Так. Булар бар, мына 55 сомдон, мына пеналдар. 55 сом, а? 55. 55 сомдон арзандар. Местный булар. Баягы өзүбүз жалап аттык. Өзүбүздө түзгөндөр. Мына 55 сом экен. Любой цвети бар экен, мындай классический, сонун. Скромный. Скромный, ооба. Так, бул жакта уже необычный. Канча сом бул? Бул 220 сом. 220 сом. Мына сервис дагы турат мына жакта. Түрлөрү бар. Ушулардын кымбаттары. 550 сомуңуз кайсысы? 550 сомдуктар жайла эле. А, биякта жок азыр. Могу дагы вообще дерзкий экен. Так, финалдарды көрсөтүп чыктым жалаң. Китептерди бир көрөлүк, э. Кыргыз тили китеби. Бул сатып алганы, ака, азыр мына биринчи классты айтып бериң, мына биринчи классты айтып берелик, кийин уже понятно болот. Мына биринчи класста. Биринчи класс кандай китеп, канча штук китеп кетет? Математика. Так. Булар. Канча сом? 230 сом. 230 сом, а, математика комплект, так. 180. 180, русский язык. Азбука. Ага, азбука. Кыргыз тил, булар 160тан. 160 сомдон, а? Канча кетет буга? 160, экөө бар, а? Кыргыз тили, родиноведение. Экөө 160 сомдон. Так, болду, э? Бул жаш бала, биринчи класс. Биринчи класс. Экинчи класс уже каттуу китеп башталат да экинчи класстан. Ошолор канча болот азыр? 180 сом мына китептер. 180 сомдон. Ушундай экен, рахмат. Так, мен номер телефонуңузду калтырып коеюнбу, алло, связьге номер телефон. Книжный. Книжныйды көрөйлүк, э, биринчи. Жүрүң, кеттик. Так, азыр мен мындай камераны алып чыгып, дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Адрес каякта деп көп жазат да. Адрести айтсаң эми дагы сурай берет менде. Так, Пушкина көчөсү, туугандар, Жалал Абад шаары, пересечение Чехова, Садовый көчөсүндө светофор, ошол светофор жанында жайгашкан Алиппе, мынандай кеңсе буюмдөрү. Туугандар, кеттик, китепканасын көрсөтөйүн, а. Бул китепканасы мына жакында ачылды. Рекламаларда бүтө элек, баары заказ. Ооба, өзү эми башталды деп, мына 2 күн болду, 2 жума, 3 жума болду, э, башталганына. Мына сонун экен, э, поставкаңыз. Ооба, атайын. Бул жерде ар түрдүү китептер бар. Бул жер ар түрлүү мотивационный китептер бар, түрлөрү бар. Мына. Кайсы тилдерде бар, ака, китептер? Англисче, орусча, түркчө, кыргызча, өзбекче китептерлер бар. Арабча китептер хам барбы? Арабчалар дагы бар арасында. Туугандар, библиотека кылып коюпсуз, эмне, вообще сонун чыгып тур экен. Так, эми мындай, азыр баасыны билген ака, менчи мындай кылайын да. Мына китеп, бул баягы сиз айткандай китеп экен, э, головоломка, развивающий, Том Демарко. Охо, күчтүү китеп экен, э. Демарко канча сом, ака, мунун баасы? 350 сом. 350 сом, 350 сом. Средний китептерди баалары кандай болуп атат азыр? Средний мына бул жакта. Могу жерде башталат, 150 сомдон баштап, 120 сомдон баштап бул китептер. 100 сомдон башталат. 550гө чейин. 550 сомго Ар чейин. түрлүү китептин түрү бар экен. Түрү бар. Анча мынча Бул али- жоктарын на заказ алып келебиз. Мына келбеген ассортиментиңиз ушунча болсо, ака, келгенден кийин толуп кетет экен, э. Бүгүн, эртеге дагы поступление болот, вторник күнү дагы поступление. Келе. Күндөн күнгө жаңы китептер келе берет. Мисалы, мына китептер, мына кечээ жаңы келди ушулар. Нуржигит Кадырбеков өзүнүн Ана. депутат бар го, ошол кишинин китеби. Ээсине кайткан роза, ант. Так, мына ант. Вау. Мына Саидмурат Давлатовдун китептери, мына «Менин гениалдуу балам». Булар канча сом, ака? Бул Мына. ушул 450 сом. 450 сом, а? Бул китеп автордун өзүнүн китеби да. А, Ошон үчүн авторский бир аз китеп. кымбат, ооба. Ушундай авторский китептер эми бар экен да сизде? Бар, ооба. Өзүңүздүн китептер. Кел, вот Аккеме Айтматовдун китептери. Чыңгыз Айтматов. Канча сом ушул кел? Кел 1000 сом. 1000 сом, а? Эки том. Эки том. 1000 сом эки штукпу? Эки штук. А, эки штук 1000 сом, ооба. 1000 сом. О, Гарри Поттер бар, оригиналы. Оригинал Гарри Поттер барбы? 5500 сом, ооба. Мына, туугандар. Буну Алты том. кызык, мен кызыкам ушу Гарри Поттер китебине. Алты тому 5000 канча дедиңиз? 500. 5500 сом экен оригинал. Мына Айтматовдун 10 томдук китеби бар. Так. Бул канча сом баасы? 3500. 300, 3500, 10 том, а? Ооба. Сонун. Так, ичкериге кирели. О жерде мынтип табло кылып койгонбуз атайын. Анча мынча справочник. А, жазып таштап кетсе болот сизге. Кандай китеп каалаган. Мына. Анча мынча. Мындай китепти кирип таба албасаңыз, ушул жерге жазып койсоңуз, табып. Доска жалоба и предложений дегендей. Ооба. Вообще сонун ойлоп экен. Чындай? Заманбап экен да сизде бул китебиңиз. Постепенно ошо даярдап атабыз. Бизде шаарда вот китеп Жок эле. Жаштар көбүрөөк китеп окусун, ошол нерсеге кичине басым кылып. Азыр эми пока что вот школьный китеп менен баштадык. Постепенно ушул жердин баары адабий китептер, Толуп кетет, мотивационный китептер, литературный китептер болот. Бул азыр школаны ушул жака алып чыгып койдуңуз мындай бемалал болуп Пока турсун. что. Пока что, ооба. Сентябрь ичи элди китеп менен тейлеп алсак, Мектепке. Мектепте. Мына Анан тууган. уже дагы адабий китептерге өтөбүз. Тренажер, мына ушунун 21 түрү бар. Мына по русскому Бул баягы языку. дополнительныйби, мектеп Кошумча. программабы? Бул Кошумча программа. Мектеп китебине кошумча болот буларчы. Тренажер по чистописанию. Экинчи класс, бир, эки, үч, төрт, баардыгы бар. Төртүнчү класска чейин бар сизде тренажеркалар. Баардыгы бар. Брат, аябай сонун экен магазиниңиз. Бул полкада, бул баары жаңы китептер. А бул жердегилер, бул бэушный китептер. Так, буну дагы сатылат? Бул Келип. сатылат же алмашылат. Же алмашылат. Ооба. Ооба, мына. Жана Булар илгери сатылат экен же китептер алмашылат. Үйдө жыйылып тура берчү, окубай да. Ошол нерсеге кичине элге дагы жеңилдик болот. Мисалы, 10 китеп сатып алса, 2000 акча кетсе, а 200 сомго келип 10 китеп алмаштырып алат. А, болду, түшүндүм. 20 сом. А, мына оңойчулук, жеңилчилик, аябай жеңилчилик. Ар жылы, ар дайым жаңы китеп алганы. Мисалы, кээ бир китеп окулбай калат. Ооба да. А биз уже муну жыйнап алганбыз, анын анча мынча окуган жерлери бар, аларга алмаштырып сатып беребиз. Могу дошкольный пропистин баардык түрү бар. Так, бул подготовительныйбы? Менин балам подготовительныйге барат кийинки жылы, кичинекей. Подготовительныйге учимся писать. Булар канча сомдон? 25. 25 сом. А алиппе канчадан экен? Мына? Ооба. 150 сом. 150 сом. Так, ушундай сонун экен магазин. Китеп дагы көп, толук келе элек. Азыр где то бир 60% келген, толук кандуу эмес. Школьный китеп. Школьный китеп. Мотивационный китеп ал безграничен. Сизде китеп көп экен, ака, аябай көп экен. Эми баягы офис офистер эми желающий бизде көп. Эми азыр жаңы офистер ачылып атат, ошого да эми номерин калтырып коебуз. Бул пока офиске баягы аякка чоң чоң уже партия кетет да, туурабы, офисный. Ошолор дагы беймалал чалып, сүйлөшүп, заказ кылып, доставкасы барбы, жокпу билип алсаңар болот экен да. Китептер аябай көп экен, ооба. Но азыр вариантыңыз көп. Номер телефонуңузду айтың, ака. Мен азыр үйгө барып туруп, бул видеону срочно, тезде тезде монтаж кылып коюп коюшум керек. 555 74 32 00. Ошол номерге байланышып, туурабы, китеп боюнча любой вопрос, мына майда чүйдө боюнча любой вопрос чалып, сурап келе бересиңер. Жалал Абад шаарында, бул Пушкина, дом канча? Пушкина көчө 61-8, Салкын 2, ориентир. Ориентир Салкын 2нин түшүндө. Салкын 2 и Садовой. Садовой көчө, ооба, Садовой магазиндин тушунда ушундай сонун магазин бар, туугандар. Видеого лайкты басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла.